Интернет желесіндегі сайттардан алынған ақырқы малыматтар менен сайтқа саяхат көрсетуісі назарыңыздарда бүгін анымен Айжамал Олжубайғыз айтып берем, саламатсыздар бі. Көрсетуізді ұйылдық телефоныңыз арқылуда түз көрсеңіз болот, ал үчін YouTube-тағы, Facebook-тағы және Instagram-дағы барақшыларыңызды іздеп қатталыңыздар. Коронавирустан қаза болғандардың туғандары дәрігерді сауап кеткен. Тәжікстанның Тұрсынзаде шарындағы инфекциялық ауруханада пневмония менен жауырқаған бейтап қаза болғандан кейін дәрігерлердің бірі қатты сауалды. Жауырқаған дәрігер Якоб Дадажановтың айтымында 21 июньға ұғын түні ұлғайған бейтаптың көз жұмғаны белгілі болуы менен аға екі кіші қол салған. Қаза болған адамға кім болуын білбей, балдары же туғандары болушы мүмкін. Алар дару еле маға қол салышты. Башыма қатты соққы жегенімді білем. Қалғаны есінде жоқ. Кестештерім дару реанимацияға жеткірілгенімді айтышты. Аздыр нейрохирургия бөлімді дарланып жатам, деді дәрігер. Малыматқа қарағанда қол салудан медайы менен санитаркада түрді жарақаттарды алышқа. Тұрсынзаде шарындағы бұл ауруханада апрельден бері пневмония жана COVID-19 менен ауырған бейтаптар дарланып келет. Шаардык укук коргоо органдарындагы өз булактын айтымында медицина кызматкерлерине кол салуу фактысы боюнча болжолдуу тергөө иштери башталды. Кол салгандардын бирөө маркумдун уулу экени дарыгерден кечирим сураганы айтылууда. Экинчисинин тек жайы аныкталууда. Коронавирустан қаны екінші топтағылар көрі қазы олған. Коронавирус жоқтырып, ору өтішіп кеткен ұшырда қаны екінші топқа кергендер башқаларға салыштырмалы көрі қазы олыд. Бұл туралы ирандық әдістердің еліктөзіні таянып, Риен Новости қабарлады. Бұға чейін қытайлық және америкалық Олимпозорда ұшында елі жиынтықта келішкенін Спутник сайты жазды. Әдістердің айтымында коронавирус инфекциясының қаны екінші топқа кергендер көтері албай қиналады. Изілдегі ылайық коронавирус жоқтырып алып, көз жұмғандардың арасында қаны үшінші және төртінші топқа кергендер азырақ. Ал эми биринчи топқа кергендер коронавирусқа бир топ туруштук биралары аныкталган. Буга чейин федералдык биологиялык агенттиктин башчысы Вероника Скворцова көбүнчө коронавирусту каны экинчи топка киргендер жуктуруарын айткан. Германиялык окумуштуу Андре Франке башында турган медиктер менен молекулярдык биологдордун тобудагы каны экинчи топко кирген адамдар башкаларга салыштырмалуу коронавируска көп туруштук бере албай турганын айткан, деп жазат Аргумент Кейжи. Кулматов менен Ибраимовтун иши тарапташтары жаңжал чыгарды. Бишкек шаардык сотунда мурдагы мэрлер Кубанычбек Кулматовтун жана Албек Ибраимовтун апелляциялык даттануу процесси каралып жаткан учурда жаңжал чыкты. Мамлекеттик айыптоочунун корутундусу окулуп жаткан учурда соттолуучулардын тарапкерлери туугандары позор, акмак деп кыйкырышып тоскоолдук жаратышты. Судья тынчтыкка чакырганда алар укусу жок экенин айтышып токтотушкан жок. Сот аткаруучулар менен нааразычылык билдирген аял кайым айтышып, андан кийин жаңжалга айланып, ага башка адамдар да катышты. Аял залдан чыгарылгандан кийин отурум улантылды. Отурум учурунда прокурор Ибраимовту күнөөлүү деп таап, 20 жылга эркинен ажыратууну жана 3 жылга мамлекеттик кызматты ээлөө укугунан ажыратууну суранды. Ошондой эле ал Кулматовту да күнөөлүү деп таап, 15 жылга эркинен ажыратууну, 2 жылга мамлекеттик кызматты ээлөө укугунан ажыратууну өтүндү. Булак элдик медиа. Чындык өз уагында айтылышы керек. 2020 жылдын 23 июнь күнү Бишкек шаарынын 1 май райондук соту Крым Төөл Азиз Батукаевдин иши боюнча чечим кабыл алды. Башкаларын билбейм, бирок Индира Жолдубаева күнөөлүү деп табылганына макул эмесмин. Анткени Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңештин 5 чакырылышы ушул маселени караганда ошондогу республикабыздын башкы прокурору Аида Салянова Батукаевдин адвокаты болгонун депутаттар эле эмес, бүт жумурай журт күбө болгонсуңар. Азыр болсо Аида Салянова күнөөлүү эмес экен. Себеби Салянова тергөө менен кызматташууга барган. Кызматташуу деген терминди мен саткынчылык деп түшүнөм. Чыныгы күнөөлүүлөр Атамбаевди сатышты. Вице-премьерден баштап прокурору, соту жана башка. Жалгыз Индира Жолдубаева эч кимди саткан жок. Кыргыздын кызы болсоң ушундай бол. Индира Ырысбаевна, сиз менен эртеби кечпи элиңиз сыймыктанарына ишенем. Эң жогорку сот бул абийир. Сиз абийириңиздин алдында тазасыз. Андан өткөн эрктүүлүк болбойт. Ак ийлет бирок сынбайт. Бул билдирүүсүн экс-депутат Жылдыз Жолдошова Facebook-тагы баракчасына жазды.
Өзбекистанда ымыркайды 18 000 долларға сатуға арекет жасаған 2 аял қармалды. Сырдария облысының Борборо Гулистан шарында 23 июнда 1 айлық ымыркайды 18 000 долларға сатуға арекет жасаған 2 аял қармалды. Сырдария облыстық ішкі істер башқармалығы білдіргендей, адам сату жана мыйзамсыз миграцияға қаршы күрешу бөлімінің қызматкерлері май айында төрелген нәрестені сатуға арекет жасаған аялдарды қармашқан. Алардың бірі баланың енесі, екіншісі аға жардам берген аял болған. Бұл факт бойынша тергеу іштері башталды деп жазат JB Media. Азыркы учурда да көрсөтүүбүздү түз көрсөңүз болот, ал үчүн YouTube-тагы, Facebook-тагы, Instagram-дагы баракчаларыбызды издеп бизге кошулуңуздар. Өздөрүн социалдык кызматкер деп тааныштырып, чоң эненин 146 000 сомун алып кеткен 2 аял кармалды. Бишкекте 2 аял алдамчылыкка шектелип кармалышты. Бул тууралуу Октябрь райондук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы билдирди. Маалымат боюнча 11 май күнү милицияга Борбор калаанын 6 кичи районунун тургуну карыган аял чалып алдамчылардын курмандыгы болуп калганын айткан. Жабырлануучу 1936 жылы туулган 2 аял келген. Алардын бири социалдык кызматкер экенин айткан жана 146 000 сом акчасын алдап алып кетишкенин билдирген. Бул факт боюнча алдамчылык беренеси менен кылмыш иши ачылган. Ошондой эле 20 июнь түнү бейтааныш адамдар Саманчиев көчөсүндөгү үйлөрдүн бирине кирип, 13 600 сом акчасын уурдап кетишкен. Бул окуя уурулук беренеси менен кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталган. Кийинчерээк Октябрь райондук ички иштер башкармалыгынын кызматкерлери кылмышка шектүүлөрдү кармашкан. Алар 2000 жылы туулган Орусиянын жараны жана 1981 жылы туулган Кыргызстандын жараны болуп чыккан. Алар Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына кармалышкан. Орусиянын жараны болгон кыз убактылуу эч жака чыкпоо кепилдиги менен чыгарылган. Ал эми Кыргызстандын жараны болгон аял СИЗО 1-ге 2 айга камалган. Учурда тергөө иштери жүрүп жатат. Токон Мамытов, мен баш болуп коронавирус аныкталган 2 кызматкер менен байланышта болгонбуз. Акыйкатчынын аппараттын кызматкерлеринин 90%га жакыны коронавирус аныкталган кесиптештери менен байланышта болушкан. Бул тууралуу акыйкатчы Токон Мамытов билдирди. Анын айтымында бүгүн акыйкатчынын аппаратынын бардык курамы COVID-19га тест тапшырышат. Мамытов буга чейин да тест тапшырып таза чыккан. Кызматкерлердин дээрлик 90% менде баш болуп коронавирус аныкталган 2 кызматкер менен байланышта болгонбуз. Эгерде COVID-19 көп кызматкерден чыга турган болсо, биз үйдөн иштешибиз керек болот дейт. Эске салсак, кечээ 23 июнда акыйкатчынын аппаратынын 2 кызматкери коронавирустук инфекция жуктуруп алганы белгилүү болгон. Учурда алар үй карантинде. Булак Вести Кейжи. Дүйнөдө коронавирус жуктургандардын саны 9 миллион адамдан ашты. Дүйнөдө коронавирус жуктургандардын саны 9 миллион 108 670 адамга жетти. Бул тууралуу Джонс Хопкинс университетинин атайын жүргүзгөн эсебинде көрсөтүлгөн. Джон Хопкинс университетинин маалыматы боюнча коронавирусту жуктургандардын ичинен 4 миллион 540 947 адам айыкса, 472 703 киши каза болгон. Коронавирусту АКШ-да 2 миллион 312 302 киши, Бразилияда 1 миллион 106 470, Россияда 598 878, Индияда 440 215, Улуубританияда 306 761, Перуда 257 447, Чилиде 246 963, Испанияда 246 504, Италияда 238 720, Иранда 207 525, Францияда 197 381 адам жуктурган. Ал эми 7-чи каналдын кабарчысы тарабынан даярдалган кайгысы көп карайлаган мигранттар материал Facebook баракчабызга жүктөлүп талкууга алынды. Алдыда аталган материалды көрүп, ага карата жазылган пикирлер менен таныша аласыздар. Азыркы учурда Томск, Новосибирск, Кемерово шаарларында 200-дөн ашуун студенттер аргасыз бөтөн жерде калуудабыз. Россиядан кайтуу үчүн тизмеге катталууну каалаган кыргызстандык жарандардын саны 7000ден ашарын элчилик маалымдады. 4000дей кыргызстандык студенттер дагы кайтып келүү мүмкүнчүлүгүн күтүп жатышат. Элчиликтин маалымат кызматы билдиргендей, Кыргызстанга уюштурулган чартердик рейстерге студенттерди дагы кошууну мерчендеп жатыптыр. Кудай буйруса, бул жумада 3 авиарейс, 3 авиакаттам учат. Санкт-Петербургтан, анан Москвадан 2. Суббота күнү, анан демалыш күнү, воскресенье күнү Бишкекке, суббота күнү Ошко. Ош жакка да каралып атат азыр тизме. Студенттерди билгисебиз деп. Бирок толук санын азыр айтып
аталбайбыз. Элчиликтин эсеби боюнча 2020 жылдын 20 мартынан 21 июнга чейин Россиядан Кыргызстанга 10904 жаран алынып келинген. Бул үчүн 51 авиакаттам, Казакстан аркылуу 20 автобус каттамы уюштурулган. Мына Москвада Самара менен Оренбургдун ортосу. Ушинтип аялдар катыгандарды. Токоп отурабыз. Кыргызстан акыркы жолу Оренбургка жакын Солилецк шаарында ара жолдо калган жарандарын алып келгенден кийин Казакстан чек арасын ачпай тургандыгын маалымдаган. Бирок ага карабай Москвадан ортомчулардын сөзүнө алданып, Казакстандын чек арасын көздөй агылгандардын аягы тыйылбай жатат, дейт Улан Кошматов. Таксилер асланыч, Оренбургка Солилецкке алып кетип жатты, мектепче. Анан колдон келген жерде маалымат алган жерде биз барып, элчиликтин балдары менен, эмгидин өкүлчү балдары менен Komşu ballarımın barıp, toktotup, avtobusu toktotup, mekinesini çürüp, çoğultu alan akçanı kayta bedirip, kayta öylerine yönelik kalırsa, anan giden üyüm çok, kıynalık kalın degenlerde, şu elçiliğinin kosalı uyuşurgan, kosalı jakar yattızıp, koldan geçe karavat ağız. Кошматовтун баамында Солилецк шаарына жакын жерде ара жолдо калган мигранттардын тагдыры президент Сооронбай Жээнбековдун Москвага келүүсүнөн кийин чечилиши мүмкүн. Баратта биздин президент Сооронбай Жээнбековго келип атат. Мен ойлойм, Россиянын президенти Владимир Путин менен сүйлөшүп, мекендештерди колдоо боюнча, ушу жеңилдетүү боюнча дагы сүйлөшүүлөрдү иштер жүргүзүп, рейстерди ачылып болот деген чоң бир ойдобуз да. Азыр мына кеге элчилик алдына күндө 500-дөн 1000-ден ашык адамды кайрылып кетебиз деп өзүчү оорукчан андан көп, боюндору андан көп, кары картандар андан көп ишенеге келип калгандар бар. Биздин жанагы мекендештерибиз оорукчанга болуп ушалбай атканы андан көп да. Бүгүн Түштүк Кореядан, Жапониядан жана Филиппинден кыргызстандыктар Бишкекке кайтышты. Тышкы иштер министрлиги билдиргендей, бүгүн жалпысынан 19 киши келди. Ал эми Европанын башка өлкөлөрүндөгү жүргүнчүлөрдүн тизмеси Европадагы Кыргызстандын чет элдик мекемелерине буга чейин келип түшкөн арыздарга ылайык түзүлөт. Мүмкүнчүлүк болгондо чартердик каттам уюштурууларын министрликтин басма сөз кызматы билдирди. Канча студент калды, аны азырынча биз айта албайбыз. Студенттер бар, жалпы биз бүгүнкү күнгө карата 15713 алынып келинди биздин жарандар. Ал эми бүгүнкүндө 7000ден ашык да кайрылуулар бар ар кайсы өлкөлөрдөн. 7750дей киши бар. Ошо бизди алып кеткиле деп кайрылган. Алардын бардыгына азыр айтылган биздин элчиликтеринен тыгыз байланышты кармагыла. Азыр дагы деле чек аралар жабык, авиакаттамдар токтотулган. Бирок башка өлкөлөр бар, бизге өнөктөш өлкөлөр бар. Мына ошолор менен биз сүйлөшүүлөрдү дагы деле жүргүзүп атабыз. Бардык учуп келген жарандар бекитилген тартипте медициналык процедуралардан өтүү үчүн обсервацияга алынат. Эске салсак, Түркиянын Turkish Airlines, Pegasus авиа компаниялары Кыргызстан менен аба каттамдарды 1-июлдан тарта калууна келтирүүнү сунуш кылды. Кыргыз өкмөтү макул боло электигин жарандык авиация агенттиги билдирген. Айжигит Матраимов, Азиз Самарбеков, 7-чи канал, Бишкек. Майрамга кеттүү ошол жака барып анан чогу кергиле же кармап алып кетирбей койгула катыгандан да берип. Байкуш эле экенбиз, бийликтегилерге жарыбаган. Студенттер келсе жакшы болмок, 18-22 жаштагы жаш балдар эмне кыларын билбей турушат. Бүгүн сиздерге жеткирүүгө аракет кылган сайттагы кабарлар мына ушулар болду. Эсиңиздерге сала кетейин, 7-чи каналдын YouTube-тагы, Facebook-тагы жана Instagram-дагы баракчаларына катталууну унутпаңыздар. Эскерте кетсем, көрсөтүүбүздөгү кеткен маалыматтар 7-чи каналдын көз карашын билдирбейт. Кайрадан интернет желесиндеги жаңы маалыматтар менен бөлүшкөнчө аман туруңуздар.